Кумтор генин иштеткен Канадалык Центра Gold Company ишканасы 1992 жылдан баштап кыргыз өкмөтү менен түзүлгөн келишимдердеги шарттарды өлкө мыйзамдарын дайыма одоно бузуп келген. Кендеги Давыдов жана Лысый мөңгүлөрүнө 95 жылдан 2011 жылга чейин 1 миллиард тоннадан ашык калдык төгүлгөн. Муну 2012 жылы түзүлгөн. Ошол кездеги Жогорку Кеңештин депутаты Садыр Жапаров жетектеген депутаттык комиссия аныктаган. Бул маалымат быйыл аталган компаниянын ишмердүүлүгүн текшерген мамлекеттик комиссиянын корутундусунда айтылат. Бирок жаратылышка келтирген зыян үчүн коюлган айыптар өндүрүп алынган эмес жана учурундагы бийлик мыйзам бузуулар боюнча эч кандай чара көрбөгөндүгүн комиссиянын төрагасы Акылбек Жапаров 17 майда парламенттеги отчетунда айткан. Иш жүзүндө мыйзамдын талаптары аткарылган эмес. 2013 жылдын 31 августунда Генералдык прокуратура экологиялык мыйзам бузуулар боюнча кылмыш ишин ачып, 2 жылдан кийин токтотуп салган. 256 миллиард сомго макул болбой, айыпты дээрлик 250 миллиард сомго азайтып, 6,6 миллиардга түшүргөн чиновниктердин жоопко тартуу боюнча дагы, 6,6 миллиард сомду өндүрүү боюнча дагы бир да чара көрүлгөн эмес. Мурунку келишимдерди айтпаганда эле 2009 жылы кайра түзүлгөн. Азыр иштеп жаткан келишимде Центра Кыргызстандын экологиялык мыйзамдарын так аткарууга милдеттенме алган. Бирок Канада тарап талаптарды аткарган эмес. Маселен 1994 жылы суу жөнүндө жана жаратылышты коргоо жөнүндөгү эки мыйзам кабыл алынган. Анда таштандыларды мөңгүлөргө таштоого тыюу салынган. Ага карабай компания өзүнүн чыгымдарын азайтуу максатында кенден чыккан калдыктарды алыс барбай мөңгүлөрдүн үстүнө төгүп келген. Аларды мындай кыянатчылыкка баруусуна компаниянын кызыкчылыгын коргоп келген. Чейинки бийлик башчылары жол бергенин экология жана климат боюнча мамлекеттик комитеттин жетекчиси Динара Кутманова 5 каналга берген маегинде билдирген. 12 жылга чейин жылда жанагы биздин экологиялык орган текшерүү жүргүзүптүр. Ар бир акт турат. Ар бир жылдын актында ошол таштандыны мөңгүгө төгүлгөнү эч жазылган жок. Анан мен сурадым да, эмне силер сокурсуңарбы? Көргөн жоксуңарбы? Же кандай десем, эми мындай ой пайда болуп атат. Аларды аяка алтарбай эле бир жакта хвоста хранилищени көрсөтүп, карьерди көрсөтүп, жана суулар агып атканын, ошол башка жакка алаксытып, тиги жагын жаздырбай эле ошо мындай жылмалап кеткен да. Кенди иштеткен компания экологиялык уруксат кагазында калбагандыгы аныкталган. Буга Кыргызстандын бир дагы көзөмөл органы реакция кылган эмес. Тескерисинче 2012 жылы кыргыз өкмөтү компанияга коюлган бардык доолордон баш тартуу менен мыйзам бузууга жол ачкан. Биздин биринчи максат азыр акционерлерге жеткизиш керек. Акционерлердин күнөөсү жок. Алар өздөрүнүн акчасын беришти, акцияларды сатып алышты. Анан менеджмент айтып атат, силер иштегиле. Булар ошентип ошо ийри жол менен качып атышат. Ошентип бизди алдап атышат. Биз 62-нчи Суу кодекс менен 62-нчи берене менен уруксат алганбыз. Ооба, уруксат алгансыңар. Мыйзам менен бекитип берген биздин парламент. Мейли эми баштадык, жол бердик, казышсын. Бирок казганда 2008-нчи жылы подземкага өткүлө дегенбиз. Аны аткарган жок. Экологиялык мыйзамдарды бузгагыла. Аны аткарган жок. Биз айткан жокпуз да, экологиялык мыйзамдардын баарын тебелеп тепсеп каалагандай иштей берет эле. 7 майда Бишкектин Октябрь райондук соту Кумтор генинен чыккан калдыктарды Давыдов жана Лысый мөңгүлөрүнө жыйып келгенин мыйзамсыз деп таап, Кумтор Gold компаниясын мамлекетке 261 миллиард 719 миллион 674 сом төлөөгө милдеттендирген. Мындан сырткары 1 миллиард 308 миллион 653 миң сом мамлекеттик алым өндүрүүнү чечкен. 16 майда Центра мындай дооматтарды четке кагып, кыргыз өкмөтүнүн акыркы аракеттерине каршы эл аралык арбитражга кайрылганын билдирген. Эми Кыргызстан эл аралык сотто утуп чыгыш үчүн юридикалык далилдерди даярдоосу зарыл. Далилдин ичинде экология да кирет, каржы кирет, бажы кирет, салык кирет. Бардык социалдык маселелердин баарын кошсо болот. Бирок юридикалык жак менен аныктай турган мисалы Кыргызстан дүйнөлүк бүткүл эл аралык экономикалык хартия деген бар. Бул комиссиянын бир акылы жеткен жок, ал жөнүндө бир сөз кылган жок. Кыргызстан ошонун мүчөсү, ал жерде жазылып турат. Эгер Кыргызстандын мыйзамдары, жеке эле Кыргызстан эмес, дүйнө өзүндө мамлекеттерде бир чет элдик компания болобу, өзүнүн компаниясы болобу, же чет элдик юридикалык өкмөтүнүкү, жекеби ишкана болобу, эгер ошол мамлекеттин территориясында мыйзам бузуулар болсо, адамдын ден соолугуна, адамдын өмүрүнө коркунуч келе турган болсо, экология болсо, анда ошол мамлекет аны сураганга, талап кылганга, отчет алганга укугу бар деп турат. Андан сырткары улутташтырганга да укугу бар деп турат. Өзүнүн законунун негизинде деп турчу. Ошол экономикалык хартиянын негизинде.
Биз азыр ошону колдонушубуз керек. Адистердин айтымында кум төргениндеги мөңгүлөргө төгүлгөн калдыктардын курамында коргошун, цинк сыяктуу оор металлдар бар. Алар эрип музга кошулса, андан чыккан суулар ичкенге жараксыз болуп калат. Ошондуктан Кыргызстан соттошуудан утса, утпаса дагы андагы таштандыларды калыбына келтирүү зарылдыгы турат. Кыргызстан имеет обязательство. Кыргызстан коңшуларга таза суу берүү боюнча эл аралык келишимдерге милдеттенме алган. Ошондуктан эл аралык соттор кандай чечим чыгарган күндө дагы кендеги калдыктарды реабилитациялоо зарыл. Эгер соттон утуп алса, ошол каражатты ушул ишке жумшаса болот. Кумтөрдүн жаратылышка жасаган мындай мамилесин трагедия гана эмес, экогеноцид деп баалайм. Бул айлана чөйрөнүн абалын начарлатууга багытталган басым болуп эсептелет. 17 майда Жогорку Кеңеш министрлер кабинетине Кумтөргө 3 айга сырттан башкаруу киргизүүнү тапшырып, Центрарынын директорлор кеңешинин мурдагы мүчөсү Теңиз Бөлтүрүк убактылуу сырттан башкаруучу болуп дайындалган. Каныкей Бозгонова, Талас Аманбеков, 5-канал.